Айда бир келген орозожан, орозоңуз кабыл болсун, байекежан. Бай айтат: «Короодон кой берем», — деп. Байбиче айтат: «Бокчодон тон берем», — деп. Кыз айтат: «Кытай жоолук мен берем», — деп. Байдын бергенин өңөрөлү, байбиченин бергенин бөктөрөлү, кыздын бергенин тең бөлөлү. Кыйк короз, кыйк короз кырман чачат, кыз албаган жигиттер теңге чачат, теңгелери тешиктен ыргый качат, аты көлөк боз балдар ала качат. Ак үйүң, ак үйүң жолдо болсун, ак үйүңдө бир балаң молдо болсун. Молдолуктун пайдасы кайда тиет? Кыл көпүрө кыямат жайда тиет. Чатырың, чатырың чатыр болсун, чатырыңда бир балаң баатыр болсун. Баатырлыктын пайдасы кайда тиет? Жубалкындап келгенде сүрүп кирет. Пайгамбардын мингени кара кашка, капыр кылып камады кара ташка. Кара ташты чапканда чаң чыккан жок, капыр мойнун кескенде кан чыккан жок. Пайгамбардын мингени кызыл кашка, кытай кылып камады кызыл ташка. Кызыл ташты чапканда чаң чыккан жок, кытай мойнун кескенде кан чыккан жок. Жарамазан айтып келдим эшигиңе, ак кочкордой угул берсин бешигиңе. Сур жылан, сур жылан, сурдана көр, сурма каштуу жеңекем, ойгоно көр. Кер жылан, кер жылан, кердене көр, керме каштуу жеңекем, ойгоно көр. Казан аяк калдырайт эй, жеңекем, туруп жатабың эй? Бычак учу жалтырайт эй, май томкоруп жатабың эй? Ат байладым терекең эй, ушул үйгө берекең эй. Айраныңдан ала чык эй, айланайын жеңекең эй. Орозонун битирин берсең бизге, акыретте соогу тиер өзүңүзгө. Бул орозо жаныбар кайдан келген? Мекедина, Медина жайдан келген. Пак Сулайман пайгамбар өзү берген, беш убакыт намазын ала келген. Жарамазан айтып, айтып тажай келдим, 32 бойтумар кадай келдим. 32 бойтумардын бири гана былтыркы көргөн адамым, быйыл гана. Адыр, адыр тоолордон эй, айгыр минип биз келдик эй. Айгыр оозун тарталбай эй, ушул үйгө туш келдик эй.